бізде сұраулар бар екен. ассаламу алейкум орозодо наспай атса ооз ачылабы аллах разы болсын. ооз ашылады. Алейкум ассалам ооз ачылат мына ушул суроо аябай баш оорутту эми ойланып көріш керек та чыныгы акылы тетик зирек акыл эси жайында қаяқтағы бір тооктун қығындай болған нәрсені суроо қылып ушул орозону бузабы деш өзүнчө бір бир чекилик да капа сөзім қату катуу бірок сіз азыр ыйык рамазан айдын күндүзгү күнүндө өзүңүздүн келинчегиңиз қамыр жууруп жапқан адал нанынан сақтанып нан жесем рамазан орозосу бузулуп калат деп адал нәрселерді жебей орозо тутуп атасыз дагы анан ифтарлық ооз ачар болгондо эң биринчи эле суу ичип туруп эшикке атып чыгып насты эриндин астына таштап коюп кыйлага чейин эс ооп калдырап титиреп туруп анан түкүрүп анан кайрадан кирип анан тамагын улантат да мунун өзү арам нерселерден орозо тута албай аткандык кабар берет адал нерселерден орозо тутуп бирок арам нерсеге келгенде өзүн тыя албай атат бирок күндүзү ким эгерде нас же тамеки чегип алса анын орозосу кемпирим намаз намаз кармап орозо кармачумун сексендеги кемпирмин намаз кармап орозо кармачумун фатиха менен ихласты билем ошол менен эле окусам болобу кыжаалат болуп жатам өмүрүңүзгө береке берсин апа дагы жашаң дагы жашаң мына ушул сексендеги кемпир апабыз ушул биз сыяктуу жаштарга үлгү болсунчу бир камчы болуңчу сиз фатиха менен ихласты эле билем эки эле сүрө билем ушуну менен намаз окуп келе жатам ушул болобу же күнөөкөр болобу кыжалат болуп жатам дейт ой бай болгур беш болгур апа айнан айланайын ушу түз эле бешке кирип кетиң туткан орозоңуз окуган намазыңыз кабыл болсун фатиха менен ихласты билет экен эң улуу сүрөдөн экөөнү билет экен ушул өзү жетиштүү апабызга ушул өз жетиштүү туткан орозосу да қабыл болсун окуган намазы да кабыл болсун мынакей бизге камчы ушул камчы бизге эгер билсеңиз окуй апа ушул өз жетиштүү тута бериң орозоңузду салам алейкум аялдарга кадыр түндү тосы тоссо болобу быйыл эркек аялдар эмес еркектер де кадыр түндү мечиттен тосо албай турган болуп турабыз кырдаалга байланыштуу Анықтан ушул үйүңүздө эле намаз окуйсуз эч жака түнде егер де мечитке барып тосқыла деп өкмөт және муфтият рұқсат берсе анан барып тособуз иншалла тахажуд намаз окуп жатканда тасибис оқысақ болады тахажуд намазды оқып жатқанда ә... тасбих деген болуш керек ошол менимче оқысақ болады тахажуд намазды оқып жатқанда эки рекеттен эки рекеттен таажудтү он рекет оқисыз болды андан кейін кады дересе аят оқисыз тасбих тартасыз анан зикирлерди толтырып чыгып кетесіз көзү ачыктарга молдолорго барчумун күз көз ачыктарга барганда динден чыгып кетет деген туурабы мен азыр диндемин аллага шүгүр азыр динден түшүнүгүм бар билейин дегеним динден түшүнүк алла таала кандай адамга берет мен коркуп атам динден чыгып калбасам экен деп азыр аракет кылып атам кылгандарым кабыл болот сиз билбеген учурда барып дұрсыз тооба кылың бирок пайғамбарымыз мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ким Кім көз ачыкка барса кахин кахин көз ачыкка барса демек барышы менен деп атады барышы менен маға түшірілген нәрсеге күфүрлүк келтирген менен бирдей күнөөгө батат құранды құран емес бұл алланың сөзі емес деген менен бирдей күнөөгө атады ал эми алдына отырып көз ачыктын айтқанын угуп и туура айтты ушул жерин деп тастыктап эле кое турган болсо анда анын кырк күндүк намазы кабыл болбойт деген құдай сақтасын ыймандан ажырап калат да ошон үчүн эми азыр түшүндүңүз билдиңиз тооба кылың ыстыгфар айтың аллах таадан кечирим сураң мындан бул жагына мындан биягына эми эч качан көз ачыкка барба салам алейкум балам кайтыш болды жақында кудай рахмат кылсын аллах өз мээримин алсын Men oroza tutup soğubun balama bağıştasam bu lobu. Jo, siz özünüz için tutasın. Orozonu bürüğü için tutpayız. Bürüğün atından tutalbayız. Ağı ruhsat çok. Orozonu tutasız. Orozoda kılgan jahşık işinizdi, kayrım duğuluğunuzdu, koşnalarına bergen iftarlığınızdı, Ayetkan subhanallah, elhamdülillah, allahu akbar, Jol basa astagfirullah, jel la havle ve la kuvvete illa billah degen. Jol basa, a'udu billahi minash shaytanir racim. альамдулиллахи рб алминар рахмани рахим деп фатиха сүрөсүн окуган иши кылып баардык сүрөлөрдү тасбихтерди зикирлердин арнай аласыз саламатсызбы мен орозо кармайын деп аткам анан ден солуққа байланыштуу даары ичип атам иммунитет түшіп кеткендиктен пайда болгон экен кандай кылсам иммунитет түшіп кеткенден пайда бол сиз өзүңүзгө өзүңүз мындай карап көрүң орозо тутуп көрүң да орозо тутуп көрүң биринчи бирөө сени карап туруп эле көздөрүң киртейип калыптыр өңүң бир аз өзгөрө баштаптыр иммунитетим түшүп деп айтып койсо өлгөн турбайбы иммунитетим түшүп эле таптакыр болбой калган турбайбы деп эле өзүңүзгө өзүңүз дарыгер боло бербең да тутуң биринчи бир күн эки күн үч күн он күн тутуп көрүң жакшы элесизби эки аяктын үстүндө жакшынакай эле басып атасызбы көзүңүз караңгылашып басыңыз айланып дүпүлдөп эле түскен жоқсыз ба демек ораза орозо тутуң сексендеги жоқсыз ба тутуң жашым жетимиште ораза қармағаныма бир эки жылдан бери орозо кармайм карыздарым калып калды эле ошону эмне кылсам болот жашым жетимиште дейт машаалла ма мына жетимиштеги кишинин өзү иммунитети түшөт сексендеги адамдардын өзү иммунитети түшөт бирок кармап атат да İmunitet dediğini bilmeyiz bular. Allah menen baylanış var insan tutat inşallah. Emi karızlarınızda uşul gıyık Ramazan'a bütkünden giyin bir e, ubağın tutas. Özü ne gizli sahabalar aytat? Peygamber aleyhi ve sallam dağı Kışkı mezgil çınığı momu musulmanın cazayı. ayı. Uşul kışkı mezgilde kazan arı tutup alışın arı kerekta. Rahat tanıp. Assalamu alaikum. Tarabih, қаншадан қайталаныш керек салам бергенден кийин эки <coughs> рекеттен эки рекеттен тарабах намазды окуп төрт рекет окугандан кийин тарабехтин тасбеин айтасыз бир жол айтсаңыз болот эки жол айтсаңыз болот үч жол айтсаңыз болот алыңызга жараша убатаңызга жараша айтсаңыз болот ассаламу алейкум дарат алғанда баштан ылдый мас тартқанда дагы үш жолу мас тартылабы жок 1 эле жолу мас тартасыз дааратта бир жолы мас тартуу сүннөт болуп эсептелет ассаламу алейкум тартип деген тартил деген, же тартип деген тартил деген болуш керек тартил деген эмне тартиль деген бұл Құранды тажбит ережелері менен мукам үн жана обон менен мындай салып оқуны бұны тартиль дейді ассалам алейкум орозомун бирок тишим ооруйт ач нерсе болбойбу эч нерсе болбойбу жок тишиңиз ооруса эч нерсе болбойт басылат буюрса сабыр кылып турсаңыз ифтарга жакын калды азыр азыр көбүнүн тиши ооруп атат көбүнүн ичи ооруп атат сабыр кылып атат иншааллах сабыр кылсаңыз жетебиз ифтарлык кыласыз анан дары коесуз буюрса ассаламу алейкум уста сизден аллах ыраазы болсун мен куран окуп жатам биринчи жолу анча мынча қаталары эмне болот аллах таала сообун берсин расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айткан куранды эң мыкты жогорку деңгээлде тажбитин эрежелери тамгалардын укугун берүү менен окуган инсандын даражасы пайгамбарга эң жакын болгон ардактуу периштелердин даражасы менен бирдей жабраил периштеси менен бирдей болот да ал эми кайсы бир киши бар куран окуганда тутулуп тутулуп оқиды да тамга ордунан чыкпайт бирок баары бир окуйт ал үчүн эки сооп деген Бірі емнеге эки сооп десе кыйналгандыгы үшін, кыйналса дагы окугандыгы үшін да иншаллах сізге аллах таала сооптордон мол кылып берсін. ассаламу алейкум Менің аллергиям бар мұрдымда дары қойып тұрам ороза қармаған кезде билинбей мұрдыман суюктук ағып тамағыма кетіп қалады ороза қармай берсем болобу Бұл сұйықтық сіз мурдуңуз бүткөндө куюган баякы суюктук эмеспи мурдунду ачыш үчүн эгерде жанагы мурундан куюлган суюктук жөн эле мурундан куюлган жөнөкөй эле суюктук тамакка кетип кала турган болсо анда ал эч качан оозду ачпайт ал шилекей сыяктуу эле жутканда бирок мурунду мурун бүткөндө атайын чачып анан ошол чачкандагы суюктук тамакка кетип калса анда ооз ачылат да саламатсызбы орозоңуз кабыл болсун иншаалла түкүрүгүн жұтса орозо бузулабы амин сизден аллах таала кабыл кылсын орозоңуз эч качан ачылбайт түкүрүгүңүздү жутсаңыз түкүрүңүздү қашан жутсаңыз оозуңуз ашылады. түкүрүңүздү шілекеңізді жинап тұрып, бір чинага чогултуп тұрып, анан кайра жутсаңыз оозуңуз ашылады. оозуңуздагы шилекей түкүрүңүздү жутсаңыз оозуңуз ачылбайт салам алейкум алейкум ассалам менин сегиз бар Емізем қошымша тамақ деле жейт орыза қармап атам боло береби аябай сонун болот укмуш сонун орозо болот кармай бергиле дагы кармагыла ошол силерге окшогон келиндер дагы кармасын аллах ыраазы болсун ассаламу алейкум жолдошум экөөбүз намазды ооз өз өзүбүзчө окуйбуз же чогуу окуш керекпи эгер жолдошуңуз имам болуп сиз анын аркасына туруп окусаңуз аябай сулуу аябай көрктүү мыкты жамаат болот да ошондо аял өзүнүн күйөөсүнө баш ийгенди билет да аллаху акбар дегенде кошуп жыгылып дегенде кошулуп туруп аябай укмуш болот да сообу да укмуш болот эгерде сиздин күйөөңүз сизге иман болуп бергенге жарактуу болсо саламатсызбы билбей кичинекей баланы өөп алсам орозо бузулбайбы он жолу жүз жолу өпсөңүз дагы ооз ачылбайт апаңызды өбөсүз атаңызды өбөсүз күйөөңүздү өбөсүз мисалы күйөөлөр аялын өбөт мисалы кыздарын уулдарын өбөт эң негизгиси эркек өзүнүн аялынын тилинен эле өппөсө сорбосо аял өзүнүн күйөөсүнүн тилинен эле өөп соруп мисалы силекейин жутпаса ооз ачылбайт асаламу алейкум шыпыргы менен урса болобу болот жумшагыраак тиет да шыпырган жагы менен урса жумшагыраак тиет кармаган жагы менен урса катуураак тиет айырмасы ушул эле башка эч айырмасы жок мисалы салам алейкум устаз мен жети сегиз сүрө билем ошол Сура менен ошол сүрөө менен тарабих намаз окусам болобу аябай укмуш болот эки сүрө билип тарабих окуп атпайбы сексендеги кемпирлер өткөндө дагы бир түз эфирде мен эки эле сүрө билем ушуну менен тарабих окуп атам дейт мен айттым бали азамат бар болуң укмуш ассаламу алейкум ста сиз балдарыңызды куран жаттатканда кандай ыкма колдонгонсуз кененирээк айтып бериңизчи балдарымды куран жаттатканда көбүрөөгү менин келинчегим жаттаткан мен жөн гана сырттан келип текшерүүчү болом көбүрөөк эмгекти ошол апасы жасаган апасы даярдаган бирок аябай катуу темирдей тартип менен жатташкан саламатсызбы шахрух жана тахмина деген аттардын маанисин айтып бериңизчи ші... ә... <coughs> шахрух деген бул фарс тилинде экен тахмина деген, деген бул араб тилиндетнеме тахмі... ә ртилинде келет аябай мыкты аттар эч болбаң болбоң жакшынакай аттар атын рамадан рамадан койсом болобу устаз аябай укмуш болот аябай соны болады бирок кім баласынын ә, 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 атын мухаммад же рамадан қойса еш качан аларды тилдеп акырат кылып мысқылдап шақа бағылып қорқытып үркүтпөсүн да Баланың атын рамадан қойып қою оңой бирок баланы рамаданға тарбиялоо керек Баланың ысымын мухаммад кылып ысымын ұсым, Мұхаммад деп қою оңой елі, бірақ ошол баланы Мұхаммад пайғамбардың жолу менен сүннетіне тарбиялоо кыйын сөз баланын ысымы мухаммад болууда эмес анын жашоосу мухаммад пайгамбардын жашоосуна окшошто болуп атат ассаламу алейкум бүгүнкү карантинге жараша ватсап видео менен тарабих оқыса болобу же же бой рахмат жок бол болбойт үйүңүздөрдө окуңуздар кошуналар менен іріш чыгыш кылбай ар бірі өзүнүн үйүндө үй бүлөсү менен жамаат болуп үйүңүздөрдө намазкана жана мечитке айлантып тараби окуй бериңиздер саламатсызбы тарабехтин сүрөлөрүн қандай кандай оқысақ окусак болот аябай оқуым келіп атады. Сіз фатиха сүресін білесіз. Қысқа сүрелерден, а асыр сүресін, каусар сүресін, İhlas suresin, Falak ne surelerin bilesi bi? Uşunu menen taravih okuyu veres. atayın arınalgan süre yok. Beş vakit namazdağı süreler taravihde okulattı. Assalamu alaikum. Kızım bir yaş, tört aylık, emçek, emet, kelin çekim, oroza tutsa bulu, ayayvay ay, bulu. Yani bir yaş, tört aylık dediğim o kıyla çoğayıp, tamakı arlaşıp kaldı, bulamık, bot ko cep kaldı dediğin düşünükte. Cana başka cülü tamakları cep kaldırıcı mışağın. Oroza tutuş gerekir. намаз оқып жатып бір сөзді екі жолы қайталап алса не болады еш нәрсе болбойт мысалы альхамдулиллахи раббил аламин дегеннен кейін кайрадан альхамдулиллахи раббил аламин деп окусаңыз ал эч нерсе болбойт кыжалат болбо ассалам алейкум сізге аллах разы болсын ораза қармап бір нәрсе білбей жеп алса болады егер де кимдир бирөө күндізі ораза мезгили бір нәрсені жеп есіне келгенде дароо тоқтотып озынан шығара салса то, тоқтода қалса жұтпай, түкүрө салса аллах таала өзүнүн периштелерин қарағыла Менің бендем менден корккондугунан жана уялғандығынан көрдіңір, жеп атканын қалды. Бұл бул менин менден корккондугунан деп сіз менен аллах периштелерге мақтанады. анан жеп келгенде иши өлүптүр бұл жағын жагын улантып деп жеп алсаңыз атайлап анда бир күнүнө 60 күн қазасын бересиз Тоқтотып қойсаңыз, еш кандай оозу ачылбайт казасын да бербейсиз керек болса аллах сіз менен Саламатсыз саламатсызбы мен цистит болып жатам қандай намаз оқысам болады мен аял кишимин рахмат аллах таала шыфаа берсін аллах таала шыфаа берсін емі бұл еркектерде простатит аялдарда цистит деген ушул оору улам эле мисалы муздак суу мене беру же болбосо истин жа кыла берүүдөн келип чыгып да тамандарды аяқтарды балтырларды же болбосо ошол денени жылуу кармабагандан ушундай келіп шығып атат емі аны заара тамчылап турса дагы мисалы бешин намазында алған даратыңыз асыр намазын убакы келгенге чейин сийдик тамшыламақтан емне болса дағы даратыңыз бар болуп эсептелет үш чүпүрөк қойып алыш керек асыр уақыт келгенде ал чүпүрөктү алып тастап башкадан таза чүпүрөк қойып, дағы дараты жаңылап анан окуй бересиз әрбір намазға қысқасы дараты алып жаңылап окуйсуз саламатсызбы карантин убагында ифтарга барғанға же чакырса болобу орозоңуздар қабыл болсын чоң рахмат жоқ болбайды. Болбайды. Өзіңіздердің үйүңүздөрдө тұрып тұрыңыздар. өкмөт азыр чын айтқанда мекемеде иштегенге тыюу салып атат биз дагы мисалы мынакей муфтиятта азыр онлайн менен анча мынча барып келіп іштеп атабыз ифтарга чакырганда бирөөлөр менен маңда тескі көп отырып калып атасыз да ошон үчүн барбай туруң чакырбай туруң буюрса өкмөт өз айтат кетти карантин бүттү коменданттык саат алынды эми бара бергиле келе бергиле отура бергиле десе ошондо барып келип отурабыз иншалла саламатсызбы орозо кармаган киши оозун жаппай жатса болобу ниет кылыш керек эң негизгиси ниет кылыш керек намаз окуганда дагы ниет кыласыз зекет бергенде де Хач, үмра, да ниет кыласыз хаж умра кылганда да ниет керек болсо кыздар турмушка чыкканда да ниет кылат эркектер үйлөнгөндө ниет кылат жакшы жашайын ал эми эң чоң ибадат болуп эсептелген орозодо Suhurda niyet kılışınız gerek de oruza tutunu niyet kıldım de. Assalamu alaikum ve rahmetullah ve barakatuhu. Aleyküm selam. Dam, damla taravih namazı cönünde anan tasbih cönünde ayet bir <laughs> Taravih namazı özü ne gizli bul taravih celpünü esalı degen. Ağır bir tört rekette biraz esalıp, Anan tasbih ay tasbih, istiğfar ay tasbih, zikir, gılaspı. Kişine dene başlı çoyup kayradan turup için de okuyabilirsiniz. тасбих деген эми ушул бисмиллаушуну аягына чейин айтуу жана башка тасбехтерди айтсаңыз дагы болот ассаламу алейкум рамазан айынан кийин мухрам айында орозо кармаган жакшы деп уккан элем ошол чынбы жанада тартил жана алхадр деген сөздөрдүн маанисин айтып бересизби аллах разы болсун орозо қабыл болсын рахмат рамазандан кейін буюрса шаууал айы келет шаууал айында алты күн удаасы менен орозо тутабыз расулуллах саллаллаху алейхи ва пайгамбар айткан ким ыйык рамазан айды толық тутуп айт намаз оқып бүткеннен кейін ооз ашып андан кейін шаууал айынан удаасы менен алты күн орозо тутса ал жыл бойы орозо тутқан сообун алады деген да андан кийин мухаррамда дагы орозо тутасыз буюрса мен баягы сиз айткан сөздөрдү окуй албай калдым эмне деген маанилерде экенин түшүнбөй калдым өзүм дагы ассаламу алейкум суу кетип калды деген күмөн болсо ооз ачпай шамга чейин жүрүп анан ооз ачса болобу албетте болот суу кетип калды деген күмөн мисалы дара алып атып бирөө алкымынан суу кетирип алды анан ошондо эми кетти кетиши бул жагы эми өлдү деп суу ичип алсаңыз жеп алсаңыз анда бир күнүнө алтымыш күн казасын бересиз сиздин оозуңуз ачылган жок болгону рамазандын аяғында бір күн қазасын бересиз күмөн болгондугу үшін, иншааллах ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату устаз туткан орозоңуз кабыл болсын. Амин, сізден да кабыл болсын. Бірінші орозодо мисвак же тиш щетка менен жууса ә, қамында болот аллах разы болсын. Мисвакқа уруксат берілген. мисвак менен тиш тазалоого уруксат берілген. тиш щетка менен ә, тазалаганга уруксат берилген бирок тиш шоткаға, пастаны қойып анан тиш жууганда алкымга кетип калыш коркунуч бар болгондуку үчүн макрух болуп атат да жагымсыз иш бул аллахка жакпаган шарият четке каккан иш эгере кетип даамы кетип кала турган болсо анда ооз ачкылган болот да кудай сактасын ассаламу алейкум менин жетимиш бир жаштагы апам бар намаз окуганда бир аз үн чыгарып окубасам адашып кетем деп бир аз үн чыгарып окуйт бул туурабы жокпу билейин дедик эле эми картайып калган апаны ичиңизде окуң десек анда болбай калат екен емі апабызға рұқсат оқып турсун аллах тағала қабыл қылсын. салам алейкум баарыбыздын орозобуз қабыл болсын. мен тамақ кылып жатып тузын көрө қойдым, білбей, озым ашылып, кетеби аллахым разы болсын, рахмат аллах тағала қабыл қылсын, біріншіден. Екіншіден тузын көргенде жөн еле тілдің учу даамдап туруп кайра керек жутпай жутпай ооз жоқ жок буюрса ушуну ушул қылғаныңыз үшін ыйык рамазан айдын аяғында бір күн тутуп бересіз бір күн тутуп бересіз сіз білген жоқсыз да тайлаған жоқсыз адашып кеттіңіз салам алейкум устаз көлмө медресеси тууралуу кененирээк маалымат қоясыз ба сұраныш аллах разы болсын көлме медресесинде атайын бұл жерде жетекшісі бар біз таныған қадірлі ұстаз ұстаз идрис деген ең мықты ең жогорку деңгейде оқытқан бардық, ханафи масхаб менен мыкты адистерди тарбиялап чыгарган медресе тапшырып окусаңар болот салам алейкум Розаңыздар кабыл болсун иш жасап жатып колду кесип алып кан чыкса ооз ачылбайбы жок алейкум ассалам түкүрсөңүз мурун какса заара кылса заңдаса кан чыкса ирен чыкса эч качан ооз ачылбайт ассаламу алейкум устаз менин биринчи группадағы майып балам бар бір дуба қылып қойыңызшы аты кадырбек аллахым разы болсын сізге аллахым ушул кадырбектин ден соолугун чын кыл я рабби ыйманын бекем қыл өмірін ұзын қыл өзің шыфа бер аллахым ушул майыптыгына қарабай өзүңдүн диниң болгон исламға қызмат қылып құранды жаттап аға амал қылып, алты аман ден соолугу чыңдарга үлгү сабақ қатары катары жашашын насип я рабм мен уул төрөдүм эле кайнэжем талашып атат я алла бербейм дедим уруш талаш болду кайын журтум мага қарышы жолдошум бербесең роддомдон ары қына кете бер деди азыр апамыкында кыркым чыгарып атам ушул суроого кеңешиңизди берип коюңзчу сұраныч. күйөөңүз туура эмес кылыптыр ата әне өзүнүн баласынан баш тартмайынша, ал баланы экинчи башка ата тәбәне деп аны бағып алғанға укугу жоқ. андыктан сіздің ошол кайн эжеңиз акылына келиш керек акылына келиш керек сизди атайын ошол өзүңүз төрөгөн баланы талашып анан эжеме бербесең сен кете бер деп коюш менен күйөөңүз бекер иш Сіз сиз айтың менин колумда турсун сиздин кызыңыз деп билиң бирок ушул экөөнүн ортобузда тарбиялансын деп жашооңузду бир оңдогонго аракет кылыш керек бир хикмат менен ата арак ичет а бирок кудайга ишенет ар бир тамак алып келгенде куран окутат анысы туурабы атамдыкы эң негизгиси арактан алыс болуш керек анткени пайгамбар саллаллаху арақ деген баардык күнөө каталык кемчилдиктин энеси башаты деген энеден муун кандай төрөлсө арақтан баардык күнөө башталат да арак ичкенде ал калп эле ушул мен ичип алдым кечирип кой эми ушундан кийин ичпейм мен кудайга ишенем сыйынам намаз окуп кетем дей берет бирок ал арак ичүү менен адам баласынын ыйманы чыгып кетет кудай сактасын эми мындан кийин аллах таала инсаф берсин хидаят берсин мындан кийин ичпей калсын дуба кылыңыздар салам алейкум жалгыз тарабех намазын окуп бүткөндөн кийин витр важир намазын үн чыгарыпоку окулабы жок өзүңүз эгерде тарабехти жалгыз окуй Анда болсоңуз андав витирди дагы купуй окуйсуз витр намазынын жарыя окулушу жамаат менен окулгандыгы үчүн саламуктап калып ооз бекитүү он беш мүнөт кечигип калды бирок жылдыз тарай элек деп ниет қылып қойсы болып. ниет кылың бірок эч нерсе оозданбай азан айтылып қалды, сухордун убактысы бүтіп қалды, Сіз ошондо ойгона калдыңыз же болбосо ошондо билип калдыңыз убакытты андан кийин эч нерсе жебей ичпей ууртабай туруп ниет кылып коюң ошол күнкү орозоңуз орозого бөтөт иншалла мен кимден карыз алганымды унутуп калсам аны кандай түрдө кайтарып берсем болот эми кимден карыз алганыңызды өзүңүз билип калсаңыз унутуп калсаңыз кимге кайтарып берет элеңиз эстең жакшылап эстең дагы эстең дагы эстең такыр унута албай калсаңыз ошол кишинин атынан деп мечитке құран жаттагандарга жетімдерге, жесірлерге кайрымдуулук кыласыз да ошол кишинин атынан деп эгерде кийин эстеп калсаңыз бирок кайра бересиз карызды ассаламу алейкум устаз тарабех намазын төрт рекет окуса болобу ушул боюнча толугураак айтып коесузбу өзү негізі тарабех эки рекеттен окулат эки рекеттен окулат анткени күгүм киргенден кейінгі фарз намаздардың сүннөттөрү эки рекеттен шамдын эки рекет сүннөтү бар тарабехтин рекет бар караңгыда оқылған багымдаттын эки рек сүннөтү бар күндүзгү окула турган намаздардын сүннөттөрү төртөө төрттөн болады ал эми түнкү оқыла тұрған фарз ошондуктан оқыла тұрған нафил сүннет намаздар эки рекеттен окулат эки рекеттен окуганыңыздардын сообу артыгыраак кыргызча которулган кайсы котормочунун китебин окусам болот аябай көп да аябай көп мисалы муфтиятқа барып сұрап, муфтияттагы фатва бөлүмүнөн сұрап, ушуларды окусам болобу десеңіз уруксаат берсе оқығаныңыз жақсы болады. ассалам алейкум Қармаған орозоңуздарды аллахым кабыл кылсын амин Бағымдат намазын намазынын багымдат намазынан кейін күн мұрдағы балағатқа жеткеннен жеткенден оқылбай оқылбай калган оқыса окуса болобу кээ бағымдат намазынан кейін болбайды дешет аллах разы болсын намазынан кейін, күн шыққанға чейін, қаза намаздардың барын окусаңыз болады. Бағымдат намаз кейін, күн шыққанға чейин нафил оқыса болмайды қаза оқыса болады анткени қаза ал уажип ал фарз окуй бериңиз ассаламу алейкум мен кечинде түш көріп уруктугум шығып кетті ооз байбы атым самат самат Озың ашылбай жуынып алып орозоңду толықтай беришиң керек мұндайда. ешқандай кандай мындай ә, күмөнсүрөбө жуынып таранып орозоңду улантышың керек салам алейкум аялымдын эки айлык боюнда бар орозо кармаса болобу балага зыян болбойбу ә... зыян болбойт аял сохурда көбірек тамак жейт калориялуу иммунитеті түшүрбөй тұрған қан басымды түшүр бербей тұрған, мындай ет жакшынакай нерселерди жеп көп қымыл жоқ азыр мисалы эч ким ишке ешкім талаға ким талаага чыкпайт үйдө эле отурабыз бүт баардыгыбыз көпчүлүгүбүз үйдө отура берип зеригип да кеттик үйдө отура берип ушу көчөгө шүгүр деп ошол кош бойлуулар дагы бала батқандар аткандар дагы шылтоо кылбай ошо орозоңорду тута бергиле ассалам алейкум гусул алғанға, Үйді шарт жоқ, гусул жоқ эле өз бекітсе беките берсе ғой жоқ алыш керек Қандай болбасын шарт түзіш керек шарт түзіш керек адам баласы өзіне шарт түзіш керек Емі үйді заңғыратып, заңғыратып салып анан бір бурчуна қана жуына тұрған, анан туалет сала албаган анан андан көрө ошол туалет менен салбайсың салбайсыңарбы үйді салғаннан көрө залды салып қойғансыңар, қонақ келет деп люстраны илип қойғансыңар, ошол бір люстраның ақшасына туалет менен душ бүтмөк да ошондой кылып шарт Жуын жуунгула анан кийин орозо туткула жуунуп орозо тутушуңар керек сөзсүз Түнгі түнкү саат үчтө туруп тахаджуд намазды окуймун бағымдатқа чейин тура болобу жашым 80 мына мына мынаны суроо десе болады. 80-дегі адам суроо берип атат үчтө туруп таажуд окуйм сафарга чейин албетте болады. албетте болады. аллах қабыл кылсын саламатсызбы мен кызымды өп алдым оозум ачылбайбы дарат албай ороза кармаса болобу өө бериң уулуңузду кызыңызды өө бериң бая айттым го күйөөңүз менен эле же болбосо аял болсо эркек болсо аялы менен эле кызышып кетип тилинен өөп шилекейин жутуп албаса эле болду дарат албай ороза кармаса болобу өзү дарат бул намазга алынат орозого эч кандай дарат алынбайт кармай бересиз андан кыжалат болбоң эч тартынбаң ушул суроо көпчүлүгүн кыйнап атат балам дөө алсам ооз ачылбайбы деп ооз ачылбайт ассаламу алейкум мен бирөөдөн нерсе алган эле карызга аны бергичем ал адам өтүп кетиптир ал татар улутундагы аял болчу эми акчаны кимге берем тууган уругун билбейм россияда болчу дейт алейкум ассалам эми ошол татар аялдын атына атынан ошол акча канча сумма акча алсаңыз ошол аялдын атынан кайрымдуулук кыласыз жетімдерге жесирлерге баланчы апанын атынан деп кайрымдуулук кыласыз иншалла ошондай сиз құтылған боласыз салам алейкум орозодо да колго антисептик сепсе орозо бузулбай бузулбайт антисептикке бир аз мындай ә... бир кененирээк түшүндүрмө берип кетели азыр кээ биркилер антисептикти арактан жасап атышат арақтан жасалган антисептиктер эгер колго чачылып калса сөзсүз түрдө колду жууш керек ал эми спирт менен жасалган антисептиктерге ал эч нерсе болбойт бирок экөөнө тең ооз ачылбайт салам алейкум күйөөм экөөбүз ажырашып кеткенбиз ортобузда үч балабыз бар рамазан айында дуа кылып бериңизчи ушул айда элдешип кетели амин аллахым ушул эле үй бүлө эмес мен азыр ушул түз эфирге кирип келе жатканда жүрөк өйүткөн бир маселе менен бирөө кайрылды угуп отуруп өзүм ыйлагым келди мен жакшы китеп окуп оңолдум жакшы эле көзүм ачылып өзүмдүн жакшы аял экендигимди сездим мындан кийин мен сен менен жашагым келбей калды сен тупойраак эркек болуп көрүнүп калдың менин көзүмө андыктан экөөбүз ажырашышыбыз керек мен сен менен жашагым келбей атат деген бир аял айалы. аялынын сөзүн жөнөттү ушинтип аллахым ушуга окшогон ә, бейчеки шайтандын тилине азгырыгына кирип мурда ә, шайтандын деңгээлине түшүп калган Адамдарға аллахым өзің инсаф хидаят берген жашоолорун оңдогун ажырашуудан аллахым буларды Сақтағын жашоолорун ширин жана даамдуу таттуу кылгын ундун келген жағы арам экенин билип қалғандан кейін нан жасап етке берсем ысырап болып калат екен. садака берсем ал адамдарга адал емес тамақ берген болып калабы не кылсам болот ундун кайсыл жактан келгени арам болуп атат мага түшүнүксүз болуп атат урдалып келгениби анда таптакыр албашыңыз керек аны таптакыр албашыңыз керек аны жөнле чачып керек чымчыктарга канаттууларга ашулар жеш керек анан ундун қанты арам болып қалғанын, кайсыл арам жол менен келгендигин мен түшүнө албадым да сақтасын. сактасын зекетти күйөө балага берсе болобу рахмат эгерде күйө баласы өтө эле кедей болсо таптакыр колунда жок колунан иш келбей турган болсо ошол учурда берсе болады. ассаламу алейкум муста сізге аллах разы болсын, амин. Менің апам 85 беш келді, келди быйыл да иншааллах қармады. қармады намаз оқиды мына мына апалар мына ушул апалар біз окшогон анча мынша е болбосо баяғы бармағым ооруп атат ичим тишим ооруп атат кулагым ооруп атат орозо қармасам болады деген қашаңдарға ушылар камчы болып атат да аллах салам алейкум мен ораза қармап жаткам мен өзім жеті өгізден болом бірок мен қармаған орозонун календары барскондуку болып жатады мен қармаған ораза қандай болот рахмат жети өгіз менен барскон өкі жақын эле да айырмасы жоқ. айырмасы жоқ. ошол эле календар менен тута Бол болгону барскон жети өгізден ары болсо 1 мүнөт эле айырма болот да а Ай, мүнөт айырма да секунд айырма болот да Еш кыжаалат болбоң ассаламу алейкум мен намаз окуйм бирок орығанымда намаздарым каза болот күнөө болбойбу кантип мисалы ақылдан танып таптакыр орунан тура албай калган деңгээлде ооруп калса анда мисалы жаткан абалда туруп окуй албаса отуруп отуруп окуй албаса жатып окуш керек да жатып да окуй албаса анда андан намаз сақ болады, кетет бирок намаз таштабаганга аракет кылышыңыз керек оозду убагынан ерте жапса болобу болот мисалы сухурга чыдабай ә, қалсаңыз турганга ерте жеп тамақтанып, ниет қылып, жатсаңыз анан багымдатка сөзсүз түрдө кайра турушуңуз керек ажеке жаш баланын чачына жол түшсө эмне қылыш керек ушундай бир ырым бар да балдардын башына жол түшөт деген бул эми медицинада кайсы бир витаминдин жетишпей атканы темирди же болбосо дагы башка бир витамин жетишпей атканы ошол жөтүшүп калат да анан аны кемеге түшкөндөр нандын ортосун тешип башына кийгизип ушундай бир ырым кылат экен да аны жөнөкөй эле аллахтан суранып ошол дарыгерлер менен сүйлөшүп ошо витаминдерди алып берсе жедирсе ичирсе жакшы эле болуп кетет иншаалла краб креветки жесе болобу же болбойбу чынын айтканда ошол биздин масапта талаш маселе бирок ханафи шафи масапта башка масапта булар дурус эле эми бизде кой деген бар тоок деген бар жылкы топоз деген бар аябай мыкты нерселер туруп ушу күнүбүз краб менен креветкага калганына мен таң калып атам саламу алейкум куран аяттары менен дарылануу деген китептен окудум сексен беш аль буруч сүрөсүн тума сексен он бешинчи жыл буруч тумар кылып балага тагып койсо эмчектен тез чыгабы жок жок куран аяттары менен балдарды эмчектен чыгара қойып кайра киргизе койгон аят жок жөн эле аны эки жылга чейин жакшынакай кылып эмизип анан аял кош бойлуу болуп калса баласын эки жылга жеткизбей эле чыгарып койсо болот да ар кандай ыкма менен чыгарышат го апалар коркутуп үркүтүп ачык нерсени сүйкөй коюп ошондой шығарып чыгарып койгула аятты жазбай еле салам алейкум курани каримди қанша уақытта толық жаттаса болот жана да дуба кылып коюңузчу курани каримди жаттаганга куран каримди эми өзіңіздің әрекетіңізге жараша кімдер бирөө эки жылда кімдер бирөө төрт жылда кімдер бирөө алты жылда жаттайды иншалла әлбетте дуба кылабыз аллах ушул аллахым ушул куран жаттайм деген бир тууганыбызга куран жаттоону жеңил кылгын жана жаттаган кураны амал қылып жашоону дагы аллахым өзүнө жеңіл қылған саламатсызбы аял кеше жұма намаз оқыса болобу қандай кандай окуйт кетесіз бе аллах ыраазы болсын. эгерде аял кишилер барып намаз жұма намаз окуй турган мечиттин кире бериш кириш жана чыгыш эшиги өзүнчө болуп эркектер аралашпай турган болуп өзүнчө намазканасы болсо барып оқыса болот бирок күйөөсү рұқсат берсе ата энеси рұқсат берсе мечитке кіріп шығыстағы жолдар еркектерге араласпай өзүнчө кіріп шыға тұрған болса дурус болады аны ошол жума окуган аялдардан сұрайсыз иншалла жұманың алдынан төрт рекет сүннөт оқылады жұма деп андан кейін эки рет эки рекет фарз окулат ана имам кылып оқисыз андан кейін дагы төрт рекет сүннөт окулат ушундай ассаламу алейкум кандайсың мен тарава намазды төрт рекеттен окуйм экинчи рекеттен аттахиятудан кейін салават оқып анан экинчи рекетте керек пе айттым ғой бұл түнкү тарабах намазы эки рекеттен окулат эки рекеттен к окууңуздар эле жакшы болот эки рекет окуп салам бересиз андан кийин дагы эки рекет окуп салам бересиз ушул төрт төрт рекет болот дагы ушентип эки рекеттен окуп жыйырма рекет окуйсуз ассаламу алейкум ә, мен намаз окуп жатканда адашып кетип жатам улантып окуй берейинби же башкадан баштаймынбы анан эсиней берем көзүмдөн жаш чыгып турат ушул кандай болот адашып кетсе ошо адашпагандай болуп окушуңуз керек кажеринен адашканыңызды билбей атам бирок улантып окуй бересиз адашкандыгыңыз үчүн аягында саждаса кыласыз эстебегенге аракет кылыш керек естемегенін... эснегенин эстемей жаап калса дагы пайгамбарыбыз сайткан пайгамбарлык пайгамбарлардын сообу берилет деген аракет кылыш керек да анан дагы бир суроом айыз келгендеги карызын айтта оозун бекитип қарызын кутулса болады. Жоқ кокуй айт намазда оозуңузду ачасыз бар айтдап атса майрамдап атса пайгамбарыбыз салалаху алейхи асалам айт күні ораза тутуунун өзі макрух деген тыюу салынган анда айт күнү жейсіз ачасыз жейсиз ичесиз айт күні жей тұрған иче тұрған курсак тойгузо тұрған сайрандап майрамдап а, бір туугандарды зиярат кылып алар менен ал акыбал сұраша тұрған мыкты күн десиз орозо уалңз ал күнү ачасыз андан кийин тутасыз буюрса алейкум мен апама апам төлге салып бериңиз деп көп келишет салбай қойса таарынышат бирок салған төлгөсү тура чыгат ушул төлгөнү тартпай эле койгон жакшы чынын айтқанда Өзі төлгө тура чыгат дей береуіз бирок инсандын тағдырын эртең біраздан кейін эмне болуш болбошун аллах билүүчү инсан эч качан төлгө менен нерсени чечпейт да қойсын. эле алейкум мен жаңыдан намаз оқып баштадым ушул бақа чейин қаза намаздарымды оқып окуум парзбы каза намаздарды окумайынча нафил тарабех намаздар кабыл болбойт деген туурабы жок туура эмес аллах таала кабыл кылсын каза намаздарыңызды акырын окуй бересиз ар бир намаз окуганда ошол намаздын казасын окуп кое бересиз анан тахажуд тарабех намаздарыңызды кадыресе нафил намаздарыңызды окуй бериңиз ассаламу алейкум тахажуд намаз жөнүндө токтоп кетсеңиз канчада окулат жана канча рекет окуса болот

бул тута бериңиз анан орозо бүткөндөн кийин жуулдурасыз дарылатасыз иншаллах тута бериңиз орозоңузду салам алейкум устаз орозодо авлиялар жана пайгамбарларды кинолордон коюңуздар бир саат кеч ооз ачарда сураныч рахмат ооз ачарда анан сухурда бул олиялардын киносун эмес кадыресе биздин сабагыбыз кетип баратат ошону көргөнүңүз жакшырак да ошону көргөнү жакшырат эмне болсо дагы сабактан кичине таалим алып каласыз иншалла ал эми ал немелерди пайгамбарыбыздын өмүр баянын олиялардын өмүр таржымалын ошолордун өмүр баяны которулган жазылган китептен окуп аласыз салам алейкум мен орозо кармап жатам бирок намаз окубайм орозом кабыл болобу аллах кабыл кылсын бир тууганым бирок намаз окуш керек намаз окуш керек да намаз окубаш үчүн мен бир жол таап берем тандап аласыз бирок ошонун ичинен мен ушунмун деп тандашыңыз керек намаз окубаш үчүн ушул беш нерсени тандап алышыңыз керек биринчи бойго жете элек болуш керек бойго жете элек деген ага баары бир акыл кирди чыкты экинчи жинди болуш керек үчүнчү айбан болуш керек төртүнчү гайридин болуш керек кафир болуш керек бешинчи ушул оорураак хайз көрүшүңүз керек да ушул бешөөнүн бирөөсүн тандап алып намаз окубайм мен ушул бешөөнүн бешөөнүн бирөөсүмүн десеңиз ошентип тааныйлы сизди бул бешөөнөн тең кирбесеңиз акылыңыз жакшынакай татынакай эле мусулман болсоңуз анда анда намаз оқу. ассаламу алейкум мен намаз окуп жатам бирок аятал курсенү жаттай албағанықтан окубай жатам намазым өтө алла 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 аят ал деген ал намаздын сыртында оқыла тұрған, зикирде оқыла тұрған аятта. Сіз аятал көрсіні жатайлық элек болсоңуз дагы намаз окуй бериң кыжалат болбой окуй бериң эч қыжырат болбоң кымындай да кыжалат болбой намазыңызды саламатсызбы қадір түнде қандай намаздарды оқыш керек қадір түнде ошондай намаз окулуш керек деген өзі тартип жоқ. қадір түнде ең көп қылына тұрған зикир ал куран окуу анткени тек қана ошол қадір түн күнү құран түшкөн да құран түшкөн ошон үчүн құран оқышыбыз керек сүйүктүү бир туугандар бизге берилген убакыттан үч мүнөт калып атат андыктан ошол үч мүнөттүн ичинде мага берилген эркин убакытка эркин убакыттан пайдаланып э сабақта жиынтықтан алдын хадрату умар ил хаттаб радиллаху анху мындай деген ляйса ас-сям мина ат-таам ваш-шараб вахда ва лакиннаху мина ал жегенден ічкенден тыылып қалып өлемес ал емес ороза тоту деген жалған сөйлөдөн шақабадан ошағ айыңды ұққандан және емес шығарып бұран арқасынан жамандап сөйледін жалғандан күй өткенден тыылу осы шынығы ороза айтайын дегенім қағыландар. карантин учурунда шайтанга ачууга ә, жаман мүнөздөргө карантин коюп койгула бул карантин учурунда бет кап тагып жүрөбүз ә, а орозо ичи силер тилиңерге көзүңөргө кулагыңарга бет кап тагып койгула ошондо да чыныгы орозо болот ошон үчүн талку дег ултаыйык рамазан айда үйіне кіріп кеткен боюнча же мечитке кіріп кеткен боюнча чыкпайт эле бөлмөсүнөн намазга чыгып кайра кирип кетет эле көзүм менен жаман нәрсені көріп, тілім менен бір шакаба кылып сүйлеп алып туткан орозомдон собунан кур жала калбайын деп айтчу эле да андыктан мужахид айткан Екі нерсе бар ким ушул эки нерседен эле оолактап алысыраак жүрсө туткан орозосунун сообуна өзү толук боюнча ээ чыкты деген ал гыйбат бирөөнүн аркасынан жамандап сүйлөө анан жалган айтуу ушул эки нерседен эле тилибизди тыя турган болсок демек биз туткан орозобуздун сообуна өзүбүз ээ чыктык буюрса кыяматта иншаалла райян эшигинен урозосы қабыл болгондордун қатарына қошылып, біз дагы бейішке алар менен чогуу керебіз, иншаллах аллах таала туткан урозоңыздарды кемчиликсиз қабыл қылсын. бар болыңыздар, ар дайым колтугуңуздарда Құран болсын, тилиңиздерде зекір болсын, құлағыңыздарда азан өні дайым жаңырып тұрсын, көзіңіздер дайым ата энеңиздерге үй аялдар күйөөсүнө бала бақынасына гана аытурсун бар болымыздар, тұтқан орозоңуздарду аллах таала кемчилисиз қабыл қылсын.